الله أكبر ولله الحمد. Альхамдулилля, Медина шаарында жүрөбүз. Ошол эртең менен багымдаттан кийин эле келип завтракты өзүбүзчө кылып атабыз, анан башка обед, ужиндер өз учурунда жакшы болуп атат. Биз адегенде аялдар жамаатын биринчи киргизгенге аракет кылып атабыз, андан кийин эркектер жамааты кирип тамактанып атабыз. Ошол өз учурунда эле, кудайга шүгүр, альхамдулилля, жакшы эле болуп атат. Штаб жетекчиси да келип айтып кеткен, ошол тартипке итаат кылып эле, ошол кишилердин айтуусу боюнча эле тамак ашты өз учурунда эле болуп атат, альхамдулилля, жакшы. Кызмат кылгандарга Аллах таалам ыраазы болсун, Аллах таалам иштерине рабаж берсин. Мындан ары дагы ушундай кызматтарында ийгиликтер болуп, иштери өркүндөп, ушундай алдыга жылыштар боло берсин, иншалла. Маанайыбыз жарык болсун, мекенибизде тынчтык, амандык, токсундук болсун, эл журтта иман, инсап, хидаят, тофук берип, Аллах таалам дүйнө акырет бактылуулугуна жалпыбызды жеткизген болсун, иншалла. Бисмиллахи рахмани рахим. Биз аябай жакшына мына Медине шаарындабыз. Кудай буйруп, насип кылып, Аллахым чакырган экен. Аябай жакшы жерде өзүбүздүн карызыбызды аткарып жүрөбүз. Биз, кудайга шүгүр, өзүбүздүн муфтиятыбыз Кыргызстандыкы ушул бар жок менен бизди камсыздандырып, жакшы жерлерге жайлаштырып, ошентип биздин ажы башчыларыбыз жакшынакай кылып алып жүргөнүгө Аллахка бейсеп шүгүрлөр айтабыз. الله أكبر ولله الحمد.